Aklımda yaşayan yerim berdi. Жүрүңүздөр. Милициянын ардагери Руслан Шаршенов өзүнүн кызматтык үйү менен тааныштырууда. Ал жубайы үйгө 4 чарчы метр бир бөлмөлүү үйдө бала чакасы менен жашайт. Келинчегим, балам, эки балам, кызым. Үчөө тең шүкөрлүк. Балам быйыл Кудай буйруса 17'ге чыгат, кызым 14'ке чыгат, бурун 8'ке чыгат. Кечүүсү. Кечүүсү. Канча жылдан бери? Уякта чын айтканда 2001'ден бери ушакта жашайт. Канча бөлмө? Бир комната. Руслан Шаршенов Ички иштер министрлигине караган атайын полкто 1997 жылдан бери иштеп, 1 жыл мурун пенсияга кеткен. Ардагер үй-бүлөсү менен 16 жылдан бери мамлекеттен үй күтүп жүрөт. 2007'ден баштап мен үйдү очереттеп турам. Ага Конгондеев министр болуп турган ошондо бергенде, мен ошондо очереттеп турган. Анан алдан кийинкиси качан берилди? 2015 берилген. 2015 берилгенде действительно мен очередим жетпей калган. Жеркилер ойлошу мүмкүн, мунун үйү болгон, жоосо жери болгон, ошолордун сатты, жоосо бирок бирөөгө оформлять этип туруп, аны бул ошодон ала албай жүрөт депчи. Негизи андай эмес. Так ана эмес, мен деломду көрсө да болот. Чогултуп келатам, бирок ала албай келатам. Шаршенов өмүрүнүн 28 жылы ден соолугу, бүтүндөй жаштыгы ушул кызматка арналганын кеп салды. Карасаңар болот. Мынакей. 1997 жыл. Атайын ушундай немелерге мында кыздын немелери неме деп коет? Оорусу барларга. Мына ишемедиңер, мына акыркы жолу тапшырганым турат мынерде. Мына сахарлар. 13-6. Көрдүң ба? 24-11-2022 жылы. Азыр анын пенсиясы 10,000 сомго жетпейт. Жубайы Магира Амирбаева болсо, бейтапканада медайын болуп иштейт. Мамлекеттик кызматта өмүр бою иштеген жубайлар үй алсак деп кайрылбаган мекемеси калган эмес. Кайрылбаган жерим калган жок. МВД'га 3 жол жаздым. Ал жакка жазганда мага ал жактан былтыр 2022 жылы 26 июнда жазганмын. Биринчи жолу. Кезекте турат экенсиңер, 5-чи очередте ПСЫ-ында. Кезегиңер келгенде аласыңар деген кат келген биринчи жолу. Мен дагы кайра жаздым. Мага точно аламынбы? Мага точно жообун бергиле. Силер барып текшергиле делолорду. Биздин делолорду текшергиле. Дагы мен үйгө жетпей калып калбайлык десек, дагы кат келди мага. Неме деген? Очередиңер келгенде ошол жактын комиссиясы чечет. Кайерде иштесе ошол жактын комиссиясы чечет деп дагы кат келди мага. Ошентип үй-бүлө каттардагы жоопко ишенип, ийимге караштуу жаңы бүткөн үйгө көчөбүз деп турган чакта, ал үйдүн батилери мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу берилери белгилүү болду. Кетип калмакмын да милициядан менчи. Кетип туруп мен Россияга барсам дагы бирден кылсам мен азыр үйүм болмок. Негизи чынын айтканда. Азыр эми көрүп атпайсыңар менин жашоомду. Тем более пенсияга чыктым эми бияктан эртеби кечпи кулабайт. Мен кайка барам мисалы пенсиям менен. Ушунча жыл иштеп турам. Руслан Шаршенов ушул тапта убактылуу жашап жаткан үй Ички иштер министрлигине карайт. Атайын полктун кызматкерлери машыккан талаанын четинде алардын үй-бүлөлөрү үчүн ушундай чакан үйлөр жана жатакана курулган. Азыр көрүп атасыздар биякта машыгалар жүрүп атат. Ушул келгенден бери мен биякта бул адамдардын арасына, бул балдардын арасына кошулуп мен да машыгада жүргөм. Аябай эле көп жүрдүм мен жакта чынын айтканда. Бул эмне бул жак? Бул жакта ошо жатакана. Бул жерде да жашашат. Ооба, биякта да жашашат. Эскириги жеткен далистери караңгы жатаканалардын бирине баш бактык. Мына биякта действующий милиционерлер жашайт. Булар да үмүт этип жүргөндөр үй алабыз деп. Мага окшоп. Биякта ошо иштеген милициянын шарттарын көрүп атасыңар. Азыр киребиз деби бирөө көрүп? Ооба, мен биякка кирсеңиздер болот жүрүңүздөр. Рыскүл Касиеванын жолдошу да милициянын ардагери. Уулу Орусияда миграцияда. Улунун тапкан ташканы күйөөсүнүн пенсиясы кызынын дарылануусунан артпай турганын айтып, көзүнө жаш алды.
врачтардын кайтып келгенинен азыр таяк менен үйдө жатат. Инвалидностька негизи диагнозу коюлгандан кийин 4 айдан кийин чыгарыш керек экен. Булар өкмөттөн бериле турган пенсия инвалидтерге болгону 2000 экен. Кызымдын бир да дарысына жетпейт, бериле дарысына. Анализдерин көрүп алып эле бүт эле не знаю дешет. Болбосо системная красная волчанка, смешанная аутоиммунное заболевание деп дарылап атышат, дарыларын ошого берип атышат. Мен өзүм швейный цехте иштейт элем. Кудайга шүгүр жакшы эле табат элем, жолдошумдун айлыгы эч нерсеге жетпегендиктен. 2007-жылдан бери үй алууга кезекте турган Рыскүлдүн үй бүлөсү мамлекеттик ипотека аркылуу каларды уккандан бери калатыр. Ансыз деле тапкандары күнүмдүк тиричиликке өөп-чап жетип, каржы алып турган бүлөгө бул калар көптөн күткөн үмүт телегинин таш талканын чыгаргандай болгон. Гикке деле ала албайбыз го деп отурабыз, гикке деле вообще биздин доходубуз жетпейт, кандай кылып алабыз? Болбосо кызым ден соолугу жакшы болсо, балдар өз алдынча иштеп, тыңуу болсо, балким жетип, төртөлөп, багы доходубуз жетип, балким үй ала алат белек. Анда мамлекеттикине жалдырбайт болчумун да мен мисалы чындап келгенде ипотекага деле алып алмак, мындай эле башка немеден делечи. Пособие албайбыз. Бизге өкмөттөн, мамлекеттен ушу жолдошумдун айлыгынан башка эч кандай жөлөк помощь эч кандай жок. Пособие жок. Асия Садыкованын жолдошу учурдагы кызматкер. Атайын полкто кызмат кылат. Беш баласы менен бир бөлмөлүү кызматтык патирде жашап жүргөн бүлө дагы 10 жылдан бери ушул үйдүн курулушунан үмүт артып келген. Асия мамлекеттик ипотекалык компания күн-түн дебей түйшүк менен иштеп жүргөн кызматкерлерге жеңилдик бербегени де нааразы болуп жатат. Революцияларда кандай эме травмаларды алышканда башы жарылып аябай. Бул милициялар же жумушун билесиңер да баарына эле белгилүү тиги кандай оор жумуш да. Эми мындай жеңил көрүнөт чыгар, балким билбегендер сырттан ушу осуждать этет чыгар да. Бирок биз аялы болуп туруп биз билебиз да ичиненчи кандай учурлар болгон, булар ар бир митингде кандай таяк жеп келишкен, ушу жаштыгын баарын арнаган да. Анан аягында келип туруп мамлекет ушинтип тиги карабай койгонун өкүндүрөт да. Ошентип 10 жылдан бери үй алууга кезекте турган милициянын ардыгерлери мындай чечимге нааразылык билдирип чыкты. Алардын бири Абай Оморов 25 жыл бою уюшкан кылмыштуулукка каршы бөлүмдө иштеген. Кезекте тургандардын эң азы 9 жыл, асты 15 жылдан бери турган адамдар бар. Бул ардагерлер ар кандай службада кызмат кылган ардагерлер. Мисалы, оперативный кызматта жүргөндөрүбүз барбыз. ППС деп коет, патрульно-постовой службада, отдел вневедомственной охранада иштегендер бар. Андан кийин бизде ошол кызмат учурунда өз кызматын аткарып атып каза болуп калган кызматкерлердин үйлөлөрү бар, жетим жесирлер. И андан тышкары ошол өз кызматын аткарып атып ар кандай жаракат алып бүгүнкү күндө жаш болсо дагы майып болуп калган жигиттер бар очередте муктаж. Оморовдун айтымында быйыл жыл башында Ички иштер министрлиги кабыл алган 623 тескемеге ылайык ИИМдин кызматкерлерине курулган үй мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу насыяга берилет. Гикке кайрылсак айтты, ардагерлерге биз бере албайбыз үй, такыр эле бербейбиз деп ачык эле айтты. Жана 623 Т деген тескеме өтө чийки тескеме. Канча жыл мына 10-15 жылдан бери кезекте турган кызматкерлерди, ардагерлерди чогултуп, жыйын өтүп, ортого салып кеңешип, кандайдыр бир жолун издесе болмок. Негизи бул Ички иштер министринин жетекчилигинин милдети болчу бизди караш. Ата пенсия чыкты, бүттү, эмне кылсаң ошо кыл деген туура эмес. Сөз болуп жаткан 623 тескеме тууралуу маселе 10 апрелдеги жогорку кеңештин жыйынында дагы козголду. Пенсионерлер сыртта калып калып атышат. 623 тескемесинин ичинде булар жок экен. 20 жыл иштеп атышат, пенсияга чыккандан соң буларды кайра ипотекага байлап коюп атышат да. Социалдык маселелер боюнча комитетте болгон бул талкууда Ички иштер министринин орун басары Адылбек Бийбосунов жана ипотекалык компаниянын өкүлү депутаттардын суроолоруна жооп беришти. Бүгүнкү күндө маселе каралып жатат. Жакын арада ошол ветерандар жана каза болгон кызматкерлердин үй бүлөсүнө киргизилсин деген маселе каралып атат. Жакын арада буюрса каралат, ал боюнча маселе толук кандуу чечилет. Пенсионерлер же ошо курман үй бүлөлөрү болсо, тиги эгер доходу бар болсо, биз карап алабыз. Жогорудагы сөз болуп жаткан Бишкектин Калгакиев көчөсүндөгү көп кабаттуу үй 216 тургунга ылайыкташкан. Анын курулуш иштери 2006 жылы башталып, былтыркы жылдын соңунда гана аяктаган.
İçki İşler Ministerliğinin маалыматына караганда, ушул тапта мекеменин 4500'den ашуун кызматкери үйгө муктаж. Үй алууга кезекке тургандардын саны Бишкек шаарында эле 1700'ге жетет. Аймактарда да көп. Кезекке тургандардын арасында кызмат учурунда каза тапкан же кырсыкка кабылгандардын жакындары да бар. Гүлер Айдаркулованын жолдошу 2010 жылы каза болгон. Милициянын майору марком Ерлан Шаршенов жол кайгыл кызматында иштечү. МВД'нин поликлиникасына алып барыштыр. МВД'нин поликлиникасына алып барып, дарыларын эле жазып берип, үйгө жөнөтүптүр. Анан үйгө келгенде жаман боло баштады, начарлап, түнү менен дагы кыйналды. Эртеси күнү дагы тиги МВД'га өзүбүз анда уже жетелеп алып бардык. Это уже подозрение на инсульт деди да. Бул кечэ күнү жумуш убагында эле уже алган окшойт деп. Анан ошону менен сразу реанимацияга алып барып жаткырды. Реанимациядан келди, 3 күндөн кийин каза болду. Служебное расследование кылды. Служебное расследование кылып, заключение чыгарып берди. Сотрудник погибший при исполнении деп. Балдары ал кезде жаш болчу, кичинекей кызым 3 жашар. Ортончу балам 5 жашар. Анын чоң балам деген 13 жашар болчу. Ошо 3 бала менен өзүм жалгыз калып калдым. Анын эмне болот экен? Адамдар жашаш керек экен балдар менен. 3 баласын жалгыз багып жаткан аял 2016 жылы үй алууга кезекке турган. Ал ошол күндөн ушул күнгө чейин үмүт менен жашап жатканын айтат. 2016 жылдан тургандан бери ошондо бул калык Акиева бирдеги МВД'нин сотрудниктерине курулуп аткан үй жаңы башталып аткан. Анда ошо Россиянын гранты менен курулуп атат деп. Былтыр мына беребиз, мына беребиз деп атышты. Анан ошону менен тынчып калышты. Андан кийин эле жаңы жылда биз угуп атабыз, что ал үйлөрдүн бардыгын ипотекага берип койуптур деп. Эми хорошо десе, госипотеканын шарттары тигиндей болуп атат. Биз вдоваларды, ардагерлерди карабайбыз, потому что алардын акчасы жетпейт. Ал деген ички иштер башкармалыгы өзү чечип берсин. Карманыбыз азыр 4 күн үйүндө балдар менен жашап жаткан экен. Бул 2015 жылы ошо ОВД'да ачылган эстелик мемориальная доска. Ал кезде Мелис Турганбаев болчу. Ошо ачылышына Мелис Турганбаев да келди. Мына мен балдар менен барып ошол жерге гүл коюп келдик. Бул караташтын эмнесине фамилиясы да чегилип жазылган. Жолдошумдун. Бул ошо ачылышында болчу. Гүлер Айдаркулованын абалы ондогон милиция бүлөлөрүндөгү маанайды айтып турат. Анын жолдошунун артындагы эмгеги ардак тактага чегерилген ысымы менен гана бааланып калды. Айгерим Акылбекова, Давран Эгембердиев, Азаттык, Бишкек.